Айгүл гүлү жыл сайын апрель айынын орто ченинде ачылып, май айынын орто ченине чейин гүлдөйт. Табиятынан кооз гүл аталган айгүл гүлү илимий эмгектерде Петимум Эдуарда же орусча Рябчик Эдуарда деп аталат. Бул ажайып кооз гүл жалангана таштуу жерлерде өсүп, тамыры да терең жайгашкан. Жергебиздин сыймыгы болгон айгүл гүлүнө арналган иш-чара жыл сайын апрель айынын орто ченинде майрамдалат. Бул майрамга өлкөнүн баардык аймактарынан коноктор айгүл гүлүн көрүүгө арзып келишет. Мурда эшитчү эдек, быйыл келдик да Кудай насып кылды да бизди шээрге. Жакшы экен, жыйда жакшы экен. Жакшы. Погодасы эми жакшы экен. Мана башыга чыгып бардым мен. 74 жашка кирдим балам. Майрамдарды көрүп жатабыз. Айылдар эми жакшы экен. Мына айгүл тоолору да жакшы, гүлдөрү да жакшы экен. Ал эми айгүл гүлүнө арналган иш-чара жыл сайын концерттик программа менен коштолот. Быйылкы жылы өтүп жаткан майрамдык иш-чарага Бишкек шаарынан Комузда кол ойноткон комузчулар ансамблинин солисткалары келген. Ассалому алейкум, мына бүгүн бул жерде тоодун өзүнө келип конокторго ошол айгүлдүн жана козуландын экөөнүн ортосундагы болгон сүйүүсү жөнүндө уламышты көрсөтүп, анан бул жерде бир концерт менен улантырып атабыз. Абдан бул чоң иш чара десек болот. Мына жакшы маанайда, жакшы погодада десек болот. Ошондой эле майрамдык иш-чаранын катышуучуларына Апаз Жайнаков атындагы облустук музыкалык драма театрынын артисттери тарабынан айгүл гүлүнүн уламышы сахналаштырылып тартууланды. Айгүл гүлүнө арналган иш-чаранын жүрүшүндө Кыргыз Республикасынын маданият, маалымат жана туризм министрлиги тарабынан уюштурулган сармерден өткөрүлдү. Кундуз Жоробекова, Максатбек Акылбеков, Ош Берим жаңылыктары, Баткен облусу.